Бисмиллахи рахмани рахим. Биз азырет сахабалардын насааттарын, осуяттарын окуп жаттык элек. Себеби биз үчүн үлгү бул сахабалар. Ахлу суннат вал жамаат дегени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана сахабаларды ээрчигендер. Ошол сахабалардын айткан сөздөрү биз үчүн дин. Себеби сахабалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан укпаса же көрбөсө айтпайт эле. Бүгүн Азирети Абу Дарда радиаллаху анхунун үммөткө айткан осуяттары. Бисмиллахи рахмани рахим. عن حسان بن عطية أن أبا الدرداء رضي الله عنه كان يقول: لا تزالون بخير ما أحببتم خياركم، وما قيل فيكم بالحق فعرفتموه، فإن عارف الحق كعامله. Hazret Abu Darda radıyallahu anhu ушул сөздү дайыма айтчу эле: силер ар дайыма жакшылыкта болосуңар, качанга чейин өз араңарда эң жакшы адамдарды жакшы көрүп жүрсөңөр. Ар бир доордо, ар бир учурда элдин арасында, ар бир айылда, шаарда элдин арасынан бир жакшы адамдар бар болот. Элге пайдасы тийген, Аллахка жаккан, пенделерине жаккан. Ошондой адамдарга көрө албастык кылбай, балким жакшы көрүүдө жакшылык бар деди. Чындап эле жакшылыкты, бирөөдүн жакшылыгын моюндай билүү бул эркектик сыфат булчу. Сиз кыла албаганды кыла алып жатабы? Биздин колубуздан келбегенди жасай алып жатабы? Баа бере билиш керек. Сындаш оп оңой, баа берүү кыйын. Hazreti Abu Darda radıyallahu anh эмне деди? Өз араңарда эң жакшы адамдарды жакшы көрүп жүрсөңөр, жакшылыктан үзүлбөйсүңөр деди. Кийинкиси: وَمَا قِيلَ فِيكُمْ بِالْحَقِّ فَعَرَفْتُمُوهُ. Акыйкат айтылганда аны кабыл ала билүү. Чындык, акыйкат айтылса, текебирчилик кылбай, тоң моюндук кылбай, макул деп кабыл ала билүү, ошону чындап эле иш жүзүндө аткаргандай деди. Бул дагы бир жакшылык, бир сыфат. Кээде атабыз айтат, кээде байкебиз, кээде жашы чоң бир адам бизге бир акыйкатты айтса, биздин айыбыбыз, кемчилигибиз деле эмне кылыш керек? Чындап эле ошону кабыл ала билиш керек. Бул дагы эркектик сыфат. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: لا تكلفوا الناس ما لم يكلفوا، ولا تحاسبوا الناس دون ربهم. ابن آدم عليك نفسك، فإنه من تتبع ما يرى في الناس يطل حزنه ولا يشفي غيظه. Hazreti Abu Darda radıyallahu anhu айтты: адамдарды Аллах милдеттендирбеген нерсеге милдеттендирбегиле деди. Бул өтө терең маанилүү сөз. Аллах Таала бир нерсени милдет кылбаса, силер аны милдет кылып албагыла деди. Аллах Таала адам баласын кыйнай турган нерсени милдеттендирген эмес. Ыймандууга эң чоң өкүм намаз болсо, туруп окуй албайсызбы? Отуруп окуңуз. Милдеттүү түрдө туруп окуйсуз. Жок. Отуруп окуй албайсызбы? Жатып алып окуңуз. Ажылыкка мүмкүнчүлүк жокпу? Парыз эмес. Байлыгы жетпейби? Зекет да парыз эмес. Ден соолугу начар, доктурлар дары ичип турбасаң, тамактанып турбасаң, ооруп каласың десе, орозо да тутпайт. Аллах Таала милдеттендирген эмес. Бирок адам баласы өзүнө өзү жок нерселерди ушундай мойнуна милдет кылып алып алган, сөзсүз түрдө барбы, жокпу, кыйналабы, кыйналбайбы, ажылыкка бараардан мурда той, ажылыктан келгенден кийин той, жөнөкөй үйлөнүүдө той, балалуу болсо той, Сүннөт — той, баласы чуркап баса калса — той. Муну өзүбүзгө өзүбүз милдет кылып алганбыз да. Ошондуктан эмне деди? Аллах милдет кылбаган нерсени милдет кылбагыла деди. Экинчиси, адамдарды жараткан Аллах гана эсепке тарта алат, силер бирөөдү эсепке тартпагыла деди. Адамды атасы айта алат: туура кылдың, туура эмес кылдың деп. Мугалим айта алат: туура. Бирок биз бир адамды туура эмес кылып жатасың деп, анын туура эмесин мойнуна коюп, катасын издеп табууга бир адамга Аллах Таала акы берген, укук берген эмес да. Бул дүйнөдө ким эмне жасаса, Аллах Таала бош койгон, кыяматта эсеп алат. Биз дагы бирөөнү сен туура эмес кылып жатасың, сен кылганың туура эмес деп укугубуз жок эле, андай кылганга болбойт. Мисалы, намазга тиешелүү болсун, кээ бирөөлөр базарда дагы бирөөдүн соода кылып, бул туура эмес, мындай соода кылганың туура эмес. Ар бир адам эле муфти, ар бир адам эле казы, ар бир адам өзүнчө чоң аалым же өзүнчө чоң саясатчы же жада калса доктур дагы болуп алабыз да. Ошондуктан эсепке Аллах гана тарта алат. Биз бири бирибизди туура, туура эмес кылып жатасың дегенге Аллах Таала укук берген эмес. Адам баласы өзүңдүн акыбалыңды билгиниң, бирөөдүн айыбын, кемчилигин изилдеп жүргөн адамдын кайгысы да түгөбөйт, ачуусу да кетпейт дейт. Кээ бир адамдар дайыма эле ачуулуу жүрөт да, мындай бир жайнап, кенен жылмайып жүргөнүн көрбөйсүң да. Жанына да бара албайт андай адамдардынчы. Алар себеби адамдардын кемчилигин эле карап жүрөт. Аллах Таала бизге эки көз берген. Бирөөсү менен элдин жакшы тарабын караганга, экинчиси менен өзүмдүн айыбым карабаганга. Өзүбүздүн айыбыбызды карайлы. Мен ушундай, мен начар. Өтө жакшы бир макал бар кыргызда: баары жакшы, мен жаман, баары буудай, мен саман. Жакшы баары, жаман ким? Мен. Буудай пайдалуу баары, саман баасы жок ким? Мен. Тескери болсо кыйнала берет да адамчы. Кемчилдиксиз адам жок да. Издесе аялынан да табат, баласынан да табат, досунан да табат, кошунасынан да табат. Айып, кемчилик ар бир адамда бар. Издей берсеңиз, жада калса бирөөдүн уктаганы да жакпайт, тамак жегени да жакпайт. Ошондуктан жакшылык карайлы. Бал арысы бар го, канчалык баалуу, канчалык пайдалуу жаныбар. Аллах Таала Куранда аны шифа деп айткан. Себеби бал арысы жалаң гана жакшылыктарга барып зыярат кылыш экен, кылат экен да. Жалаң бакка кирди, гүлдөгөн жупар жыттуу гүлдөргө барып конуп, ошолордун ичинен жакшылыгын чогултат экен, ширелерин. Жакшылыкты чогултуп үйүнө келгенде уясына оозунан бал чыгат экен. Ошондой эле биз дагы, ар бир адамда жакшылык сөзсүз бар, жакшылыгы көбүрөөк. Ошол жакшылыктарды карасак, оозубуздан чыккан сөз эмне болот? Жакшы болот. Себеп биз кеч кечен жакшылык терип жүрөбүз да. Эми Аллах сактасын, мунун айыбын, тигинин айыбын эле көрө берсек, сүйлөгөн сөзүбүз деле айып болот да. Ошондуктан эмне деди? Бирөөлөрдүн айыбын караган адамдын кайгысы да кетпейт, ачуусу да түгөнбөйт. Ачууланып эле жакпайт да, ачууланып эле жүрөт. Ошондуктан жакшылык карайлы. Жакшылык карасак, жакшылык көбөйөт. Жакшылык сүйлөсөк, жакшылык тарайт. Жамандыкты айтпай жоюш керек. Айтпаңыз, көрбөңүз, жоюлуп кетсин, жок болуп кетсин. Айтуу менен жайып жатабыз да. Ошондуктан бир көзүбүз менен өз кемчилигибизди, бир көзүбүздүн өзгөлөрдүн жакшылыгын карайлы. Жакшылык өтө көп. Ар бир адамда көптөгөн жакшылыктар бар.